Кыргыз Республикасынын президенти кызматына талапкер Сооронбай Жээнбековду аймактардын жашоочулары өзгөчө жылуу маанайда тосуп алууда. Миңдеген тургундар 15 октябрь күнү Сооронбай Жээнбековдун гана талапкерлигин колдой тургандыктарын билдиришүүдө. Баткен облусунун тургундары менен болгон пикир алышууда Сооронбай Жээнбеков баткендиктерге премьерлик кызматта турганда баштаган долбоорлордун баары өз мөөнөтүндө бүтүшүн убадалады. Өнөр жай бул жумушчу орун. Жумуш орунун артында ал иштеген жумушчулардын бала чакасы. Бұл мемлекеттік қаржыға түсіп отқан қаражат, елдің чөнтөгүнө чыгып аткан айлыктар мына ушул 26%га чыгып кеткен. Биз 1 жыл 5 айдын ичинде 31,2%га көтөрүп мына тапшырып бердик. Замандаштары Сооронбай Жээнбековду чынчылдыгы, мекен үчүн күйгөндүгүн көрүнүктүү мамлекеттик ишмер Исхак Разаковго салыштырышат. Сен таза болсоң, мен таза болсом, коом да таза болот. Разаковдун бул сөзүн Жээнбеков ар качан туу тутуп келген. Өлкөнүн кызыкчылыгын жеке кызыкчылыктан бийик койгон Сооронбай Жээнбеков Лейлик жергесинин тургундары менен жолугушууну алгач Разаковдун айкелине гүл чамбар коюу менен баштады. Исфана шаарынын Борбордук аянтына жык толгон көпчүлүк Сооронбай Жээнбековду жылуу маанайда тосуп алды. Жээнбековду татыктуу талапкер дегендердин басымдуу көпчүлүгүн жаштар түзүүдө. Сиздин тазалыгыңыз, сиздин жөнөкөйлүгүңүз, жеке кызыкчылыктан мамлекеттик кызыкчылыкты жогору кое билген ак адал эмгегиңизди биз эйлектиктер өзгөчө баалайбыз жана сизди колдоп келебиз. Сооронбай Жээнбековдун аймактардагы карапайым калк менен болгон пикир алышуулары бири-бирине окшобой, кээде ураан сүрөөн менен коштолсо, айрым жерлерде ыр саптары менен тосуп алышууда. Талапкердин мыктысын тандай турган кез келди. Программасы жакса сүйүнүп, жандай турган кез келди. Чогулушка чакырса, калбай турган кез келди. Бюллетенди алганда, кабинага барганда Жээнбековду баарыбыз шайлай турган кез келди. Убада бербе, бердиңби аткар. Бул Сооронбай Жээнбековдун бекем карманган принциптеринин бири. Жээнбеков буга чейин бир да жолу ишке ашырууга мүмкүн болбогон убадаларды бербегендиктен карапайым калк арасында кадыр баркы өскөн. Менин принцибим мына Исхак Разаков атабыздай элге сиңиш, ушундай кызмат кылыш, ушундай таза болуш. Урматтаган туугандар, мен максатым, принцибим. Мен ушуну силерге убада берем. Ушундай иштеп берем деп урматтаган туугандар. Бул адам ишкерлүү адам. Дыйканчылыкты билет, чарбадарлыкты билет. Өкмөт болуп жүргөндө бир канча ишлерди кылды. Бул ишлер баары бизге, элге, юртка макул болду. Ыймандуу инсан. Мен ошон үчүн Жээнбековду шайламакчымын. Бүгүнкү күнгө 10дон ашуун партия, 50 коомдук бирикмелер биригип Сооронбай Жээнбековдун талапкерлигин колдоорун айтып чыгышты. Кесиптештеринин айтымында Сооронбай Жээнбеков гана чыныгы коррупция менен күрөш жүргүзүп, ачык таза коомду камсыздай алат. Силер байкап атасыңар, кээ бири силерди заматта эле байтып коем, бир жарлыгым менен байтып коем деп атат. Ал ага ишенич кыйын. Сооронбай Шарипович айтып атат, 6 жыл талыкпас эмгегимди силерге арнайын деп. Түнү күнү иштеп берейин деп атат. Мен силерден суранайын. Сооронбай Шариповичти колдоп бериңиздер. Көпкө ойлондук. Мен дагы бир партиянын жетекчиси катары эки жагымды карап, ойлонуп, ушул алдыда айткан сапаттарына ушу кишини алдыңыздарга колдоп келдим. Сиз ушунча элдин алдында сөз беребиз. Кудай буйруса 15 число күнү октябрда результатын көрөсүз. Өлкөнүн эртеңи менен келечегин Сооронбай Жээнбековго гана ишенип тапшырууга болот. Мындай пикирдеги мекендештердин ишенимин актоого Жээнбековдун мамлекеттик кызматтарда топтогон тажрыйбасы белемей жетиштүү. Бүгүнкү күндө элдин жүгүн көтөргөнгө өзүнүн дарамети, акыл эси, токтоолугу, жөнөкөйлүгү, карапайымдыгы элдин арасынан суурулуп чыгып, элдин жүрөгүндөгү көйгөй менен тең айланып, мамлекеттин тагдырын, элдин тагдырын чечкенге кудурети жетет деген ой менен Сооронбай Шариповичти бизге кошулуп, колдоп, кубаттап, шайлап бересиздер деген мен үмүттө артсам болобу? 26 жылдын ичинде 30га жакын премьер-министр иштеди. Бирок ушул жерде билимдүү, илимдүү адамдар, караңыздар, экономика министринин сайтына кирсеңиздер, каржы министринин сайтына кире турган болсоңуздар, цифралар менен кайсыл премьер-министр кайсы учурда кандай нерселер жасаган так көрсөтүп турат. Жогору жакта туура айтты. Сооронбай Шариповичтин учурундагыдай эч качан ошо премьер-министрлерде мындай
өнүгүү болгон эмес да. Кыргызстан көп улуттуу өлкө. Өлкөдөгү ар бир жаран улутуна тутунган динине карабай өлкөдө бирдей укукка ээ. Өлкөнүн бүтүндүүлүгү Сооронбай Жээнбековдун туу туткан принциптеринин бири. Ар улуттун өкүлдөрү жашаган Токмок шаары менен Ысык Ата районунун тургундары Сооронбай Жээнбековду колдоорун билдиришти. Больницалар, мектептер, садиктер, элдер жылы отуруп калганда өзү келип туруп мына жерден bir күндүн ичинде баарын чечип, эртеси бүт шаардын жанакы бербей аткан эмелерге жылуулук берип кеткен. Я знаю и верю. Өзүнүн ак эмгеги менен мектептеги жөнөкөй мугалимден эң жогорку мамлекеттик кызматка чейин көтөрүлдү. Ушул себептен мен Сооронбай Жээнбеков гана өлкөнү мындан ары өнүктүрүп кете алат деп толук ишенем. Для нас, для жителей города Токмак, Соңку кезде гана кең булуң өткөрүү бекетинде жарандар үчүн зарыл болгон бардык шарттар жакшырып, чек ара бажы өткөрмө бекеттериндеги тоскоолдуктар жоюлду. Мындай шарт качан болду эле? Ошондуктан карапайым калктын каттамын жакшырткан Сооронбай Жээнбековго добушуңуздарды берүүңүздөрдү суранам. Кыргызстандын келерки 6 жылдык тагдыры ар бир шайлоочунун тандоосунан көз каранды. Чүйдүн жашоочулары алдыдагы шайлоодо Сооронбай Жээнбековду гана тандап аларын билдиришет. Мына 6 жылда жетишкен жок. Көп жакшы иштерди баштады. Көбү бүтө элек. Ошону Сооронбай Шарипович ошо партиялашы, жолдошу бүтүрөйүн деп атат. Улантайын деп атат. Анан ушундай кишини колдогондо кандай кишини колдойбуз? Кандай киши президент болсо деп. Бардыгыңар күткөнсүңөр. Таза болсо, коррупцияга аралашпаса деп. Кана 12 калган талапкердин ичинен тазасы ким? Сооронбай Шарипович. Элдин бүтүндүүлүгүнөн, тынчтыгынан өткөн байлык жоктугун айткан ар улуттун өкүлдөрү мындан арыда президент Алмазбек Атамбаев чыйыр жол салып кеткен жолду улантуучу жол башчы келиши зарылдыгын белгилейт. Этот путь теперь он доверил Президентибиз Атамбаев 6 жылда өлкөгө тынчтык, туруктуулук орнотуп, өлкөнү алдыга жылдыралды. Мен кыргыз көчү жолун улаарына ишенем. Жаштардын атынан, дуңган калктын атынан 15 октябрда Сооронбай Жээнбековго гана добуш берүүгө чакырам. Используя свой богатейший опыт. 15 октябрда мыйзамдуулуктун, стабилдүүлүктүн кепили боло турган, мамлекеттик кызматтарда жеткиликтүү тажрыйбасы бар Сооронбай Жээнбековго гана добуш берүүңүздөрдү суранам. Ачык айкындуулукту ар качан бийик койгон Сооронбай Жээнбеков бул жолку шайлоо өнөктүгүнө биринчилерден болуп жаңылык киргизе алды. Мен мамлекеттин кызыкчылыгын өзүмдүн үй бүлөм кылсам жогору коем урматтуу адамдар. Коюп келгенмин. Мына Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу тарыхында мен мына президент менен сүйлөшүп премьер-министр кызматын тапшырып бердим. Ким жолу тапшырып берет? Мурун мына президент кеткенде бардыгы тең убактылуу кеткен. Бардыгы иштеген. Мен ушул ресурс деп айтпасын деп, Жээнбековду бирин колдонот дебесин деп, кызматын тапшырып берип, жумушу жок кандидат болуп жүрөм ошолор деле. Сооронбай Жээнбековдун программасы столдогу отчет эмес, жандуу документ. Чөйрөнүн тургундары Жээнбековду айткан сөзүнө бек турган куру бададан алыс мекенчил талапкер деп сыпатташууда. Айрымдары акчанын күчү менен силердин добушуңарды, силердин келечегиңерди, силердин жашооңорду, силердин балдарыңардын турмушун сатып алам дегендер чыгып атат. Мына ушул чоң коркунуч. Эгерде бүгүн добушту сатсак, эртең мамлекеттин келечеги күмөн болуп калат. Экинчи коркунуч өзгө деп атадым. Өзгө деп мына айрымдары башка мамлекеттин капчыктууларына баш ийип бата алгандары болуп жатат. Мына ошолордон корком. Бизге убакыт саат келди. Жүрөгү таза, имандуу адамды шайлашка. Себеби бул адам Кудайдан корккон адам. Чекеши саждага тийген адамды биз шайлап алышыбыз керек. Ал адам Кыргызстанда коррупция, андан тышкары көп нерсеге баш бербейт. Ошондуктан мекендештер чын жүрөгүңөрдөн ишенип 15 октябрь күнү шайлоого келип Сооронбай Шариповичти колдоп бериңиздерди суранам. Ушундай мезгилде чайпатпай, төкпөй биздин ушул мамлекетти илгерилетип, өнүктүрүп, өстүрүп ынтымакка келген жакшы Акжолтой ажо болсун. Биздин мамлекетти эң алдыңкы мамлекеттерге арасына өсүш боюнча кошконго мени кудуретим дагы, билимим дагы, ар намысым дагы жете турматтаган туугандар. Сооронбай Жээнбеков өлкөдөн кымбат дөөлөт жок.